Али эч ким баарын дүрбөлөң түшүрүп, тозоктун жолун торойлу деп чуу сал элек. Трибун башка бирөө озунуп кетпесин деп шашылды. Кайра терилип жаткан номер жарым эле саатка кармалды дегенше бүттү. Космостон келген бул материалды дүйнөнүн башка жериндеги кайсы газета болбосун өз тагдырын тоокелге салып, дароо жарыялап жибермек. Ал түгүл мунун кесепетинен мейли жер жүзүн топон суу каптап, жандуунун баарын жайлап кетсе да, андан кийин бир да газетанын эч кимге эч жерде кереги жок болуп калса да, баары бир бул бир келген кезегин трибун өткөрүп жибере алмак эмес. Айтматовду окуйм.